Кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим, кыйкырып кыйрын бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим, Алп Манас бабам Бакай сүйгөн тилим. Кыргыз элим, кадыр барктуу, ыймандуу, тең келбестир эч бир калктын ыйманы. Кичинекей жаратылыш багындай, кооз сымал жомоктуу жөнөнгөн тилим кыргыз, дилим кыргыз жүрөктө. Башка тилди үйрөтпө ал, анткени эне тилим эзелки каным менен бирге жашайт жүрөктө. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, бабам аркын сактаган. Ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка. Кыргызстан менин улуу мекеним, сыймык мага кыргыз кызы экеним. Мен кыргызмын, кыргыз деген элден. Кыя чапкан тил, кыргызым барктап баккан тил, кызыл жалын от кечип, кылымдап жолду баскан тил, кырааты менен сүйлөсө кытайга да. Кыргыз тили байыркы бай тилдердин бири экендигин тарых баракчаларынан маалымдалат. Мен кыргызмын, мен ошого мактанам, кыргыз тилин кылымдарга. Эр төштүк, Жаңыл, Курманбек, эпостун баары баккан тил, акындын багын ачкан тил, акылды элге чачкан тил, башынан сактап жат айткан бабабыз Манас баткан тил, ааламды элге таанытып Айтматов. Ак мөгүлү аска талаалар, элибиздин жаңы менен барабар. Сансыз кылып алам тоосу мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар. Ар бөлүйөдөн калабыз тынчтык келсин, оору кетсин. О, Жараткан, жакшылыгыңды аяба, калбыбызды.